Саламатсыз ба, біздің каналға қатталып, ақырқы жаңылықтардан қавардар болыңыздар. Эрулан Кокулов сатылдың дегендерге жоуап қайтарды. Ынтымақ партиясы менен депутаттыққа аттанған журналист Эрулан Кокулов өзінің дарегіне айтылған сындарға видео қайрылу арқылы жоуап қайтарды. Азыр менің қолдаушыларым үш тарапқа бөлініп қалды. Биринчи тараптагылар сатылдың деп мени жаман көріп қалғандар, экинчи тараптар жөнеле қойсоң болмок. Үчүнчү тараптар мени туура түшүнүп колдогондор. Мен кандай чечим чыгарышты өзүм жакшы билем, деди Кокулов. Булак зум чекитке ийже. Мелис Мырзакматов: шайлоо таза өтпөйт, бийликтин таза өткөрүү боюнча аракети жок. Учурда Улуттар Биримдиги партиясынын курултайы өтүүдө. Курултайда сөз сүйлөгөн партиянын лидери Мелис Мырзакматов: шайлоо таза өтпөйт, бийликтин таза өткөрүү боюнча аракети жок, деди. Мындан тышкары бүгүнкү бийлик ээлерине суктанбайт элем, алар талкаланган өлкөнү өткөрүп алышты. Эми өлкөнү өнүктүрүшөбү же биротоло талкалайбы, маселе ошондо, деп кошумчалады. Булак апта чекитке ийже. Социал-демократтар Атамбаевдин шайлоого катышуусу тууралуу айтышты. Экс-президент Алмазбек Атамбаев шайлоодо социал-демократтар партиясынан ишенимдүү өкүлдөрүнүн тизмесин жетектейт. Бул тууралуу саясий бирикменин лидери Темирлан Султанбеков билдирди. Туура эмес чечмелөөдөн качуу, ошондой эле конструктивдүү альтернативдүү саясий күн тартибин ырастоо каалоосу менен Кыргыз Республикасынын экс-президентинин катышуусундагы өлкө жетекчилигинин кээ бир коркунучтарын эске алуу менен Алмазбек Шаршенович Атамбаев алдыдагы парламенттик шайлоого талапкер катары катышуудан баш тартууну чечти. Бирок Алмазбек Атамбаев партиянын ишенимдүү адамдарынын тизмесин жетектейт. Ошол эле учурда парламенттик шайлоого катышуу үчүн партиялык тизме социал-демократтар партиясынын төрагасынын орун басары, Бишкек шаардык кеңештеги фракциянын лидери Кадырбек Атамбаев тарабынан жетектелет, деди ал. Султанбеков партиялык тизмеге азыркы депутаттар, мамлекеттик жана саясий ишмерлер, жарандык активисттер, экономика, билим берүү, саламаттыкты сактоо боюнча мыкты адистер, ишкерлер, муниципалдык жетекчилер, журналисттер, юристтер жана башка көрүнүктүү ишмерлер кирээрин ишендирди. Булак репортер чекитке ийже. Эми контрабанда менен алектенгендерге каршы ок атылат. Президенттин Баткен облусундагы өкүлү Абдикерим Алимбаев мындан ары контрабанда менен алектенгендерге каршы ок атыларын билдирди. Бул тууралуу жергиликтүү басылмалар жазышты. Ал аткезчилер күч түзүмдөрүнүн өкүлдөрүнөн качып, көбүнчө барчу жерине жетүү үчүн айланма жол менен кетип жатышканын айтып, мыйзам жол берсе аларга каршы ок чыгарууга тапшырма берди. Бул жерде бийликтин жана укук коргоо органдарынын өкүлдөрү турушат. Аткезчилердин токтоосун талап кылышканда алар баш ийбей качышат. Эгерде мыйзам уруксат берсе, мындай учурларда курал колдонуңуз. Болбосо эл түшүнбөй аткезчилик менен алектенип жатат, деди. Булак Назар Ньюс чекитке ийже. Кадыр Жапаров Индиянын тышкы иштер министри Субарманиам Джайшанкарды кабыл алды. Бул тууралуу президенттин басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка ылайык, жолугушуунун жүрүшүндө Кыргыз-Индия кызматташтыгынын өнүктүрүү маселелери, анын ичинде соода экономикалык, аскердик коргонуу, маданий гуманитардык жана билим берүү тармактары боюнча пикир алмашуу болду. Президент акыркы жылдары эки тараптуу сооданын өсүшү байкалганын белгилеп, Индия Кыргызстанга фармацевтикалык өнүмдөрдү жеткирүүчүлөрдүн негизгилеринин бири жана текстиль өнөр жайын, медициналык туризм жана башка тармактарды камсыздоо маанилүү роль ойногонун белгиледи, деп айтылат маалыматта. Мамлекет башчысы Кыргызстан Индия менен энергетика кайра иштетүүчү өндүрүш айыл-чарбасы, медицина жана туризмге түз инвестиция жана аскердик коргонуу жаатында кызматташтыктын мындан ары өнүктүрүүгө кызыктар экенин кошумчалаган. Субраманиам Джайшанкар өз кезегинде Индиянын премьер-министри Нарендра Модинин атынан салам айтып, Садыр Жапаровду өзүнө ыңгайлуу болгону бакытта Индияга сапар менен келүүгө чакырган. Индиянын тышкы иштер министри эки тараптуу кызматташтыкты активдештирүү жана өнүктүрүүгө жана санариптештирүүгө, саламаттыкты сактоо, туризм тармактарындагы инвестициялык долбоорлорго көңүл бурууга даярдыгын белгиледи, деп айтылат маалыматта. Мындан тышкары ал коомдук өнүгүүгө багытталган тез таасир этүүчү долбоорлорду ишке ашыруу максатында
Индиядан гранттык жардам боюнча Кыргызстандын министрлер кабинети менен Индиянын өкмөтүнүн ортосунда өз ара түшүнүшүү меморандумуна кол коюлганын кошумчалаган. Белгилей кетсек, Индиянын тышкы иштер министри Субарманиям Джайшанкар Кыргызстанда иш сапары менен 10 октябрда келген. Булак ПК чекитке ийже. Шайлобек Атазов, Кытай карызды төлөө мөөнөтүн жылдырган үчүн Кыргызстандагы 3 миллион доллар бересе болот. Эл аралык иштер, коргоо жана коопсуздук боюнча комитети Кыргызстандын Кытайга болгон карызын төлөө мөөнөтүн жылдыруу боюнча макулдашыны жактырды. Эмнеге жылдыруу сунушталды жана кандай шартта? Экономика жана каржы министрлиги жогорку кеңешке Кытайга болгон карызды төлөй албай калдык. Акчаны төлөө мөөнөтүн дагы 6 жылга жылдырып бергиле деп келди. Төлөй албай калгандын себебин пандемия, экономикалык каатчылыкка шылташты. Карыздын суммасы 51,1 миллион долларды түзөт экен. Албетте, Кытай мамлекети муну жөн эле жылдырып койбойт. Мөөнөтүн узартканыбыз үчүн 3 миллиондон ашык доллар кошумча каражат карыз болуп жатабыз. 3 миллион доллар болгону 2% түзөт. Жеңилдетилген деп айтышканы менен биздин өлкөчү негизги карыздын үстүндө дагы кошулуп берүү деле кыйын болот. Документ боюнча каражат кайсы жакка жумшалыптыр жана аны төлөөдө кайсы булактар көрсөтүлгөн экен. Мындай суроолорго эч ким так жооп бере алган жок. Жалпысынан сууга, электр энергиясына, жол курууга кеткени айтылды. Өкмөт ыгы жок карызданып окаткылат эмеспи? Каражатты кайтаруу булактары катары сууга, электр энергиясына болгон тарифти көтөрүү аркылуу төлөнөрүн белгилешти. Бул кайрадан эле элдин эсебинен алынарын айгинелейт. Бирок алган каражаттардын басымдуусу дайыны жок кетет. Маселен, 2020 жылдагы пандемия маалында сырттан 300 миллион доллар келген. Анын эсеби жок. Азыркы иштеп жаткандардан сурасак, оң жооп бере алышпайт. Себеби учурунда иштеп тургандардын бири камалып жатса, экинчиси кайда экени белгисиз. Карыз акча максаттуу жумшалса, аны төлөгөндө ичиң ачышпайт. Келишим ишке асса, Кыргызстан 6 жыл бою Кытайга карыз төлөбөйбү? Ова, 6 жыл төлөбөйбүз, бирок учуру келгенде айрым жетекчилердин айынан болчойгон сумманы берүүгө туура келет. Комитет биринчи окууда экономика жана каржы министрлиги менен Кытайдын экспорттук-импорттук банкынын ортосундагы макулдашуунун долбоорун колдодук. Экинчи, үчүнчү окууда жогорку кеңештин жалпы жыйынында кеңири талкууланат. Маектешкен Анархан Алтымышова, Азия Ньюс гезити. Айсулу, Айперим, Мерим, силерди жакшы көрөм, бирок. Жанетта Усупаева аттуу Facebook колдонуучусу спортчу кыздарга кеңешин калтырып, өзүнүн ой толгоосу менен бөлүштү. Айсулу, Айпери, Мерим кыздарыбызды мен абдан жакшы көрөм, себеби өзүмдө ошол аялдар арасында эркин күрөш боюнча белдештерге чыгып жүргөн кыздардын бири болчумун. Бирок деген сөз бар. Дүйнөлүк мелдештен кийин 2 күндөн соң ала качып кеткен. Таш түшкөн жери оор болот деп отуруп калдым. Мелдештен кийинки денемдеги көк аланы көргөн күйөм, экинчи спорт залга басып барсаң шыйрагыңды сындырам деген. Уагында ызаланып, күйөөгө тийгениме өкүнүп да жүрдүм, бирок төрөткө келгенде абдан кыйналдым. Кыз бала мындай спорттун түрү менен машыгуусу туура эмес экен. Менин каршылашым 56 кг салмагына күрөшүп жүргөн физкультурный академиясынын студенти Раматылык Махабат төрөттөн каза болду. Ал каза болгондо мен дагы төрөттөн кыйналып ооруканада жаткам. Ошондон улам бул спорт аялзатына болбосун билем. Өзбек ажынын айтканына баарыбыз чычалаганыбыз менен ажыкебиз ачуу чындыкты айтты. Мен балбан кыздарыбызга катын болуу бактысын жана баатырлардын энеси болуусун тилейм. Катын десем дагы чычалабагыла. Катын деген дене мүчөнү жабуу, эркектин көзүнөн качуу дегенди билдирет. Алтын спортчу сиңдилерим, менин силерге берер кеңешим эртерээк сүйүктүү жар, мээримдүү эне статусуна жеткиле деп жазат ал. Дүйнө чемпиондугу. Кыргызстан дүйнөлүк рейтингте алгачкы бештиктен катарында. Осло шаарында өтүп жаткан күрөш боюнча дүйнө чемпиондугунда Кыргызстан дүйнөлүк рейтингте 5-чи орунду ээлеп, алгачкы бештиктен катарына кошулду. Кыргызстандын капчыгында жалпы 6 медаль бар. Алардын 2-ү алтын, 2-сү күмүш жана 2-сү коло байге. Биринчи Иран, США, Япония, Россия, андан соң Кыргызстан. Эскерте кетсек, балбан Жоломан Шаршенбековтун күмүш байгеси кыргызстандык балбандардын Ослодогу дүйнө чемпионатында уткан 6-чы медалы. Буга чейин балбан кыздар Мээрим Жуманазарова менен Айсулу Тыныбекова алтын, Айпери Медет кызы коло, эркин күрөштө Эрназар Ахматалиев күмүш жана Алибек Осмонов коло байге таанган.
Артист сахнада спектакль учурунда элдин көзүнчө каза болду. Москвадагы чоң театрдын сахнасында артист Евгений Кулеш Садко операсын көрсөтүү учурунда көрүүчүлөрдүн көзүнчө каза болду. Бул тууралуу орус басылмалары жазып чыкты. Маалыматка ылайык спектакль учурунда анын үстүнө декорация кулаган. Андан кийин көшөгө дароо жабылып, тыныгуу жарыяланган. Көрүүчүлөр өз кезегинде сахнадагы декорация ылдыйлап келе жатканын 37 жаштагы артист байкаганын, бирок эч жакка жылбай, орунда тура бергендигин айтышкан. Учурда тергөө комитети иликтөө алдындагы текшерүүнү баштады. Театр бардык зарыл болгон жардамды көрсөтүп жаткандыгын белгиледи. Булак Коом, Чекит Пресс.